саламатсыңарбы балдар кутмандуу күнүңөр менен он биринчи класстын окуучулары үчүн кезектеги кыргыз тили сабагын баштайбыз балдар адам баласы эмне менен сүйлөшөт же болбосо кандай максатта пикир алышат келгиле пикир алышуунун негизги максаты эмнеде ал кантип иш жүзүнө ашат демек балдар силер экрандан суроону жана ар кандай сөздөрдү көрүп жатасыңар демек пикир алышуунун негизги каражаты бул сөздөр мисалы биздин айланабызда биз күнүгө колдонуп жүргөн толтура сөздөр бар китеп максат тилек сүйүү жана башкалар ал эми ушул эле сөздү сөз айкаштарына айландырсак ал сөздөн дагы көп маанилер келип чыгат эмеспи мисалы силер экрандан кыргызстандын кереметтүү жаратылышын көрүп жатасыңар ал эми эмнени көрүп атасыңар деген суроого силер балким тоолор көл талаалар карагайлар булуттар деп жооп бересиңер ал эми буларды сөз айкашына айландырсак бийик тоолор керемет көл же болбосо ажайып сулуулук деген сөз айкаштары түзүлдү демек биз берейин деген ой мындан дагы так уккулуктуу мааниге ээ болду эми суроо балдар ушул сөздөрдү сөз айкаштарын же болбосо пикир алышуучу каражаттарды тил илиминин кайсы бөлүгү изилдейт ооба балдар силер билесиңер демек биз бүгүнкү сабакта синтаксис сөз айкашы алардын түрлөрү байланышуу жолдору жөнүндө сөз кылабыз балдар сабакта биз төмөндөгүдөй суроолорго жооп беребиз кыргыз тилинин синтаксиси жана анын изилдөө объектлери кайсылар сөз айкашы деген эмне анын кандай түрлөрү бар сөз айкашындагы түгөйлөрдүн ортосундагы синтакстик байланыштар кайсылар биз бүгүнкү сабакта мына ушул суроого жооп издейбиз балдар балдар силер экрандан кыргыз тил илимине чоң салым кошкон профессор акеш имановдун айтып кеткен сөзүнө көңүл буруп көрсөңөр сөз айкашы түгөйлөрү дайыма багыныңкы байланышта турган экиден кем эмес толук маанилүү сөздөрдүн сүйлөм тутумундагы синтаксистик тобу башкача айтканда бүтүндүн бөлүкчөсү эми бул агайыбыз айтып кеткен сөздү андан ары чечмелейли демек биз бүгүнкү сабакта синтаксис жөнүндө сөз кылабыз синтаксис балдар грек сөзү кыргызчага которгондо түзүү кошуу дегенди билдирет ал кыргыз тилиндеги сөз айкашы менен сүйлөмдүн түзүлүш мыйзамдарын изилдейт байланыштуу кептин түзүлүшүн үйрөтүүчү грамматиканын бир бөлүгү балдар синтаксис болуп эсептелет эми синтаксис эмнелерди изилдейт ал сөз айкашын жана сүйлөмдү изилдейт балдар силерге суроо сөз айкашы дегенди эсиңерге салып көргүлөчү демек сөз айкашы толук маанидеги эки же андан артык сөздүн багыныңкы байланышынан түзүлгөн ал сөздөр туюндурган түшүнүктөрдүн ортосундагы ар түрдүү катышты билдирүүчү сөздөрдүн семантика грамматикалык бирдиги балдар мисалы темир дарбаза жаңы клуб жыйырма кой окуучунун китеби чөптү үйү деген сөз айкаштары бар э демек эки сөздүн биригип келип жаңы маанини берүүсү бул жөнөкөй тил менен айтканда сөз айкашы дегенди билдирет эми силерде мындай суроо туулушу мүмкүн бардык сөздөрдүн тизмеги сөз айкашы боло береби жок балдар бири бири менен маани жагынан жана грамматикалык жактан байланыштуу келген эки же андан көп толук маанилүү сөздөрдүн бирикмеси гана сөз айкашын уюштура алат экен мисалы алтын таш китеп темир акылдуу кооз мектеп татынакай деген сөздөрдү көрүп атасыңар э мына ушул сөздөрдөн сөз айкаштарын түзөлү мисалы заттын эмнеден жасалгандыгы темир дарбаза демек анын темирден жасалгандыгы жөнүндө маалымат алып атасыңар ошондой эле сапаттык белгисин жаңы клуб демек клубтун жаңы экендигин анын сапатын билип атабыз сандык белгисин жыйырма кой койдун канчо же болбосо канча кой бар экендигин билдик андан кийин таандык катышты окуучунун китеби демек китеп кимге таандык окуучуга аракет багытталган объектини билдирип турат демек объект кандай болуп багытталчу эле барыш табыш жатыш чыгыш жөндөмөлөрүндө турса башкаруу байланышын түзөт э ошондой эле мисалды көрүп атасыңар чөптү үйү демек табыш жөндөмөсүндө турат балдар эскертүү бир гана бөлүкчө байламта же жандооч менен айкашкан сөздөр сөз айкашы болбойт мисалы үйдү көздөй иш жөнүндө эң күчтүү жер менен деген эки сөздөрдүн тизмегинен келген сөздөрдү көрүп атасыңар булар сөз айкашы болбойт мындай сөздөрдүн сөз айкашы болуусу үчүн аларга маани берүүчү бир сөз улоо керек мисалы үйдү көздөй баруу дегенде гана биз сөз айкашын алабыз иш жөнүндө сүйлөшүү эң күчтүү адам жер менен көгөрүү дегенде гана сөз айкашы болот балдар эми балдар сөз айкаштарынын морфологиялык түзүлүшүнө карай бөлүнүшүнө көңүл буралы алар атоочтук сөз айкаштарынан жана этиштик сөз айкаштарынан турарын силер билесиңер атоочтук сөз айкашы кайсыл сөз түркүмдөрүнөн мисалдарды көрүп жатасыңар зат атоочтук сөз айкашы сын атоочтук сан атоочтук ат атоочтук ошондой эле атоочтук этиштин өзгөчө формасы андан кийин тактоочтук сөз айкаштары бар алардын мисалдарын өзүңөр экрандан көрүп турасыңар эми кийинки сөз айкашы этиштик сөз айкашы демек этиш сөздөр менен дагы деле төмөндөгү атоочтор айкашат мисалы зат атооч менен этиштин айкашуусунан бакка чыгуу сын атооч менен этиштин айкашуусунан жакшы иштөө сан атооч менен этиштин айкашуусунан эки сүйлөө ат атоочтор менен дагы айкашат балдар мисалы аны кароо буга жетүү ошондой эле тактоочтор менен дагы тез иштөө бүгүн келүү тууранды сөздөр менен да айкашат балдар жалткароо бырс күлүү чакчылдар менен да айкашкан учурлар бар келип көрүү шашып иштөө балдар сөз айкашы компоненттердин түзүлүшүнө карай экиге бөлүнөрүн силер билесиңер демек сөз айкашы эки сөздөн турат алардын бирөөсү багындыруучу болот дагы кийинкиси багыныңкы түгөй болуп эсептелет мисалы атлас көйнөк силер мисалдарды көрүп турасыңар бул жерде багындыруучу түгөй же болбосо өзүнө баш ийдирген түгөй көйнөк дагы ал эми анын сыпатын билдирген атлас деген сөз багыныңкы түгөй болуп келет балдар эми балдар сөз айкашынын ортосунда байланышуу жолдору бар аларды эске салып көрсөк ээрчишүү башкаруу таандык жана ыкташуу байланышуу жолдору бар эми булардын ар бирине токтололу ыкташуу байланышы эсиңерге салып кетейин заттын эмнеден жасалгандыгы мисалы темир дарбаза дарбазанын темирден экендиги сапаттык белгиси жаңы китеп сандык белгиси жыйырма уй демек силер билгендей эле ыкташуу байланышы орун тартип аркылуу иш жүзүнө ашат андан кийинки байланыш таандык байланыш жолу окуучунун дептери силер эстеп көргүлөчү таандык деген сөз кимдир бирөөгө тиешелүү же болбосо таандык экендигин билдирет ал сөзсүз түрдө илик жөндөмөнүн мүчөсүн улануу менен байланышуу жолу ишке ашып сөз айкашы түзүлөт э окуучунун дептери байкап атасыңар кыймыл аракет багытталган объектини билдирүү демек бул башкаруу байланышы ал эми башкаруу байланышында силер билгендей эле барыш табыш жатыш чыгыш жөндөмөлөрү турушу шарт мисалы чөптү үйүү андан кийинки балдар ээрчишүү байланышы бул ээрчүү байланышында э менен баяндооштун ортосундагы болгон байланыш болот балдар негизи сүйлөмдүн предикативдүүлүк мааниси боюнча э менен баяндоотун ортосунда сүйлөм түзүлө берет бирок биз кыргыз тилинде ээрчүү байланышындагы э менен баяндооштун ортосундагы байланыш башкача айтканда ээни баяндоочу жак чак сан боюнча ээрчийт деп айтабыз эми балдар кийинки суроо эркин жана туруктуу сөз айкаштары деген бар э мына ошол эркин жана туруктуу сөз айкаштары деп биз эмненин негизинде бөлөбүз балдар келгиле анда ушул суроого жооп берели силер экрандан көрүп тургандай эле сөз айкашы дагы өз ара компоненттердин эркиндигине жана туруктуулугуна карап экиге бөлүнүп атат эркин сөз айкашында демек компоненттер эркин болот аларды алмаштырса болот ал эми туруктуу сөз айкашынын компоненттерин биз ажырата албайбыз мисалы беш өрдөгүн учуруу дегенди үч өрдөгүн учуруу же болбосо беш казын учуруу деп айта албайбыз анда ал маанисин жоготуп койгон болот ал эми эркин сөз айкашында мектепке баруу үйгө баруу же болбосо мектепке келүү деп компоненттерди өзгөртсөк бул эркин сөз айкашы болот азыр силерге туруктуу сөз айкашы менен эркин сөз айкашынын окшоштугун жана айырмачылыгын вендин диаграммасы аркылуу беребиз балдар алгач туруктуу сөз айкашы деген эмне компоненттери бири бири менен өтө тыгыз байланышып маани жактан өз ара ширелишип келип жалпыланган бир бүтүн жаңы маанини туюндурса туруктуу сөз айкаштары деп аталат мисалы жүрөгү жок дегенди коркок деп берсек болот беш өрдөгүн учурууну калп айтуу деп берсек болот балдар эми алардын айырмачылыктары жана окшоштуктары экөө тең сөз айкаштары ошондуктан булардын окшош жери мына ушул ал эми айырмачылыктарына токтолсок эркин сөз айкаштары айтылуучу ар бир жаңы ойдун мазмунуна карай сүйлөм ичинде улам жаңыдан түзүлүп турат демек алардын компоненттерин алмаштырса болот башкача айтканда эркин сөз айкашынын компоненттери эркин ал эми туруктуу сөз айкаштары сөз жүрүп жаткан учурда жаңыдан уюшулбастан сүйлөм ичинде даяр бир бүтүн биримдик катары киргизилет ошондой эле туруктуу сөз айкаштарынын компоненттери бири бири менен өтө тыгыз байланышкан болот да аларды алмаштырууга эч кандай болбойт балдар силер экрандан балдар туруктуу сөз айкаштарын көрүп турасыңар төбө чачы тик туруу өлбөгөн төрт шырагы калуу ат тезегин кургатпай деген туруктуу сөз айкаштарынын эквиваленттери же болбосо алардын маанисин чечмелөөнү көрүп турасыңар ал эми туруктуу сөз айкаштарынын компоненттерин биз бул учурда эч кандай алмаштырып жибере албайбыз себеби алар маанисин жоготуп койгон болот эми балдар сөз айкашын алардагы байланышуу жолдорун сүйлөмдөрдүн түзүлүшүн балдар синтаксис изилдейт ал эми туруктуу сөз айкаштарын же фразеологизмдерди тил илиминин бир бөлүгү болгон фразеология илими изилдейт экендигин силер билесиңер балдар эми балдар келгиле бүгүнкү сабак боюнча бышыктоо жүргүзүп алалы балдар экранды карасаңар силерге мисалдар берилген берилген мисалдардын ичинен кайсынысы сөз айкашы болуп эсептелет варианттарын карагыла акыр чикир акыр заман акыр такыр акыркы акча кана эсиңерге салгыла татаал сөз менен сөз айкашынын ортосунда айырма бар силерге убакыт берилди эми балдар туура жообун көрүп турасыңар акыркы акча демек бул ыкташуу байланышында түзүлгөн орун тартип боюнча түзүлгөн сөз айкашы ал эми акыр чикир деген бул татаал сөз акыр заман дагы татаал сөз акыр такыр болсо демек эмне болуп калат балдар бул дагы татаал сөздүн катарын түзөт ал эми акыркы акча болсо бул сөз айкашы демек булардын компоненттерин алмаштыра берсек болот акыркы акчаны көп акча аз акча деп алмаштырсак болот эки сөз биригип келип жаңы маани бергендиктен биз муну сөз айкашы деп айтабыз кийинки мисалды қарағыла. ошондой эле мисалдардын ичинен кайсынысы сөз айқашы эмес татаал сөз болуп эсептелет мурунку суроодо силер сөз айкашын тапсаңар азыр татаал сөздү табышыңар керек эми варианттарын талдап көрөлү ала кийиз демек қырғыздың улуттук буюму эки сөздөн тургандыктан бул татаал сөз ал эми таза кийиз калың кийиз жаңы кийиздер балдар булар силер билгендей эле бул сөз айкашы эми кийинки суроо силер экрандан кулак деген сөздү көрүп турасыңар ошол боштукту кайсы сөз менен толуктасак туруктуу сөз айкашы түзүлөт демек биз фразеологизмди табышыбыз керек аш құлақ десек бұл жануар, Оқпас құлақ десек бұл сөз айқашы, қойма құлақ десек бұл эмне олды балдар фразеологизм Әлемі делдің делден құлақ десек сөз айқашы. демек бұл жерде тора вариант Сілер билгендей эле куйма құлақ. Әлемі құйма құлақ деген нерсе бұл айтқан нерсени не илип алған, бардық нерсени не есіне тұтқан адамды Құйма құлақ дейбіз. кийинки тапшырманы карасаңар балдар кайсы сүйлөмдөгү эки сөздүн ордун алмаштырып жазсак сүйлөмдүн ордуна сөз айкашы пайда болот силерге убакыт берилди эми жообун бере берейин мисалы аба жылуу деген сүйлөм бар үйгө баратам деген дагы төрдө отурат эл жыргасын бирок ушул сөздөрдүн кайсынысын алмаштырып койсок сөз айкашы болот ооба балдар силер туура баамдадыңар жылуу аба деп эки сөздү алмаштырсак сүйлөмдүн ордуна сөз айкашы пайда болду кийинки тапшырма балдар кыйынчылык демек анын жанына сөздү коюшубуз керек ушул кыйынчылыктын жанына берилген варианттардын ичинен кайсы сөз келсе сөз айкашы же сүйлөм уюшулбайт балдар силерге убакыт берилди эми жообун бере берели кыйынчылык тартуу сөз айкашы болуп калды кыйынчылык көрдүм сүйлөм болуп калды кыйынчылык менен анан кыйынчылык жаман мен силерге сабактын башында айткам байланта бөлүкчө жандооштор менен түзүлгөн сөз тизмектери эч убакта сөз айкашы болбойт демек кыйынчылык менен деген в варианты сөз айкашы дагы сүйлөм дагы болуп бербейт балдар эми дагы бир суроо балдар таандыкты билдирген сөз айкашы кайсы катарда берилген эми жообун чогуу талдайлы а жоктон жогору бул жерде таандыкты билдирген илик жөндөмөсүндөгү сөз жок балдар эртеңки жомок бул жерде дагы илик жөндөмөсүндөгү мүчө жок бул орун тартип менен байланышып аткандыктан таандыкты билдирген сөз айкашы эмес ал эми миллион сом деген дагы орун тартип менен эле эч кандай мүчөнүн жардамы жок уюшулуп атат демек ыкташуу байланышы ал эми буудай деп биз кээде кебибизде колдоно беребиз бирок жакшылап ойлонсок буудай баасы деген сөздүн түпкү мааниси буудайдын баасы болуп таандыкты билдирген сөз айкашы түзүлүп турат жөн гана илик жөндөмөсүнүн нын мүчөсү түшүп калгандыгын байкадыңар демек туура вариант г варианты эми кийинки суроого көңүл бурабыз кайсы вариантта мааниси жагынан акылга сыйбаган сөз айкашы берилген демек логикага жатпаган сөз айкашын табышыңар керек эми жообун бере берели а чөп жулуу мындай сөз айкашы бар биз жазында чөптү жулуп эшиктин алдын короону тазалайбыз б варианты жогору түшүү кандай ойлойсуңар балдар жогору түшө алабызбы жок демек туура вариант жогору түшүү экен бул акылга сыйбаган сөз айкашы калган варианттарды карасаңар айлананы кыдыруу койлорду чогултуу бул күндөлүк турмушта колдонулуп эле жүргөн сөз айкаштары демек бул жерде акылга сыйбаган сөз айкашы б варианты жогору түшүү биз жогоруга чыгабыз эч убакта жогору түшө албайбыз же ылдый гана түшөбүз балдар силерге өз алдынча иштөөгө тапшырма берчү убакыт да келип жетти силер экрандан силерге берилчү тапшырманы көрүп турасыңар бул текст тексттеги сүйлөмдөрдү силер сөз айкаштарына ажыратасыңар жана тексттин маанисин көңүл коюп окуп түшүнүүгө аракет кыласыңар анда мен силерди текст менен тааныштырайын жаратылыштагы жаныбарлардын пирлери болот алар төмөндөгүлөр куштун пири буудайык еттін пири кумайык Теректің пири байтерек суунун пири сулайман Қойдың пири Чолпоната, ата пири заңги баба Жылқының пири қамбарата, Баланың баланын пири умай ене. ал эми пири балдар шаймерден болот Илгері біздің ата бабаларыбыз мұна ұшыл пирлерге сыйынып келишкен аларды қолдой деп ішенішкен. Сілерге берілген тексттен силер сөз айкаштарын таап аны өз мугалимдериңерге көрсөтүп кайсы байланышуу жолунда уюшулгандыгын түшүндүрүп бересиңер балдар балдар келгиле анда бүгүнкү сабак боюнча кайтарым байланышты жүргүзүп алалы силер бүгүнкү сабакта синтаксисти билдиңер же болбосо аларды кайрадан эсиңерге салдыңар балдар э ошондой эле байланышуу жолдорун түшүндүңөр себеби сөз айқашы, сөз түрді байланышы жолдору менен байланыш ар, алардың қандай екен деген, эмненин жардамында уюшулгандыгын силер бүгүнкү салақта азыр көптүр есіңерге салдыңар ал сөз айқаштарын колдоно алам деген ә, тапшырма бойынша, силер өз кебиңерде же жазу кебиңерде же оозеки кебиңерде сөз айқаштарын тора түзіп аларды туура жазууга туура колдонууга аракет кылат деп мен ишенип кетем балдар кайталоо бекеринен окуунун энеси деп айтылбайт ар бир нерсени кайталап бышыктап эсиңерге салып турсаңар бул силердин билимиңердин фундаментинин бекемдигин далилдейт балдар эми баардыгы колумда мына балдар май айы келип силер жогорку республикалык тестирлөөгө бара турган дагы мезгил келип жетти баардык нерсе силердин колуңарда ийгиликти бекем кармап билимиңерди мындан ары дагы тереңдетип жакшы нерселерге ийгиликтерге жетишиңерге тилектешмин мына ошентип бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти эмки сабактан көрүшкөнчө саламатта тургула